Ассаламу алейкум, достор! Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Сиздер менен мен, Мира, кайрадан эле. Эгерде менин каналымда жок болсоңуздар, биринчи жолу көрүп жатсаңыздар, менин каналыма подписаться кнопкасын басууну унутпаңыздар. Себеби мен акча чыга турган сайттарды сиздерге сунуш кылып келем. Буга чейин дагы көптөгөн сайттарды айтып, ошол сайттардан көп эле адамдар бир канча прибыль алып, өздөрүнө акча иштеп алганын, даже чыгарып сомго айландыргандан бери мен өзүм күбө болуп келемин. Келиңиздер, бүгүн дагы бир трон сайт боюнча сиздерге айтып берүүнү чечтим. Менин атайын WhatsApp группам бар, трон деген, описанияга жайгаштырып коем. Ошол жака кошулуп, мени менен бирге команда болуп отурсаңыздар да болот. Активный, сонун жумуштарды, Ютубка чыкпаган иштерди дагы ал жака чыгарып турам. Бул сайтка кадимкидей эле биз телефон номерибизди жазып жана ошондой эле эки жолу пароль, бир эле паролду эки жолу жазып кирип кетебиз, болду. Регистрация болгондон кийин ушундай терезеге түшүп болобуз. Бизге 30 000 трон бонус катары берилет. Бирок бул 30 000 тронду буга чейинки чыгарган видеолордо деле 8000 трон, 800 трон, 1000 трон, 20 000 трон берилген бонустар. Ал бонустардын жөн эле мындай көз көрүнөр эле нерсе экенин түшүндүм да. Прибыль чыгат деген менен, жок, андай эмес экен. Биз канча трон салып активация жасасак, ошодон гана прибыль түшүп турат экен бизге. Азыркы бул 30 000 трону 1800 долларлык трон экен. Бул жөн гана демо, мындайча айтканда, биз заморозка, кандай десем, чыгарууга мүмкүн эмес, жөн гана турат. Биз ушул жерден иштейин десек, сөзсүз түрдө, жок эле дегенде, могул жерден биз депозитке, майнинг эткенге биз акча салышыбыз керек. Башкача айтканда, трон салышыбыз керек. Трон криптовалютасын салып, могул жерден адресибизди алып, анан ошол трондон күнүнө биз прибыль чыгарып турабыз. Мисалы, бул трон биздин адресибиз. Ушул адрести копиялаймын дагы, мен Бинанстан азыр вывод кылам. Так, адрес деген жерге азыркы копиялаган адрести коебуз. Минимум эки трондон баштап салууга болот экен, бирок сайтта байкасаңыздар, минимум беш трондон, жок, 5-10 минут экен. Бул негизинен баардык эле трондордо беш трон минималка, буга жазылбаптыр. Азыр мен 50 трон салайын. 50 трондон 49 трон түшөт экен, бир тронду мага Бинанска комиссияга төлөйт экенмин. Трон салабыз. Мисалы, 50 трон салдымбы, ошол 50 трондон мага күнүнө прибыль түшүп турат, ошол прибыльди гана чыгара аламын. А так азыркы 30 000 трондун мага эч кандай немеси жок. 83, 83, 16. Так, отправить дегенди басабыз. Мынакей, биздин тронубуз дагы кетти, бирок дароо түшпөйт. Азыр Бинанстан эле сразу түшүп калбайт, Бинанс обработка кылат, андан кийин бул жака түшөт да. Эгерде түшпөй жатса 5-10 мүнөттүн ичинде дагы, анда бул recharge complete дегенди басып коесуздар, ошондо гана түшөт. Так, азыр эми биз уланталы ички түзүлүшү боюнча. Бул баскычты мен баспай турайын жана айтпай турайын. Бул жактан кошумча сиздер оюн ойносоңуздар болот экен, поинт чогултсаңыздар болот экен. Мындай, кыскасы, кошумча дагы бир нерселери бар экен да. Мындайча айтканда, буларга кирбей эле коелу. Трейд деген бөлүмдөн биз күнүнө 24 саат сайын бир жолу получить дегенди басып алып турушубуз керек. Инвест деген жерден сиздер 30 күндө, 45 күндө, 60 күндө канча пайыз ала аласыздар, ошол боюнча маалымат берилген, бул жерде жазылган. Share деген бөлүмдө сиздердин өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздар болот. Азыркы учурда 75 013 адам уже бул системада, сайтта иштеп жатат. Андан сырткары, мына, contact us деген жерден сиздер ушул сайттын техникалык жанагындай адамдар менен сүйлөшсөңүздөр болот. Кандайдыр бир суроолоруңуздар болсо, ошолорго жазсаңыздар болот. Так, home деген бөлүмгө өтөйүн дагы, биздин азыр акчабыз түштүбү же түшкөн жокпу, бир аз бир текшерип коелу. Биздин акчабыз келип түшө элек экен, бир аз күтө турабыз. Партнер деген жерде биз айтып өттүк. Бул партнер деген жерден биз өзүбүздүн реферальный ссылкабызды алабыз жана үч линиядан сиздерге акча түшүп турат. Мына, үч линиядан, биринчи, экинчи жана үчүнчү линиядан реферальный бонустар түшүп турат. Мына, биздин акчабыз келип түштү, достор. Эми биз бул болду, өзү автоматический активация болот. Бул баскычты басып, дароо эле мен 2,45 акчамды чыгарып кетсем болот экен да. 2,45 тронубузду уже чыгарып кетүүгө болот экен. Ал 2,45ти мына жерге жазат экенбиз, 2,45 деп жазабыз. Бул жерге болсо обратный Бинанска барам дагы, адресин, кошелегин алып, ушул жака вывод жасайбыз. Азыр акчабыз түшкөн түшпөгөнүн сиздер менен биргеликте аныктайбыз. Мынакей, вывод жасалды, болду. Оюн зоокторду ойнобой эле коюңуздар, себеби бул оюндун да стратегиясын билиш керек да, туурабы? Эмне кылыш керек, түшүнүксүз. Мисалы, 10 play деп жазып көрөйүн. Мындай баланстан алынып калат окшойт. Ушу оюндарга анча жокмун да мен. Оюн ойногон араңыздарда бар болсо, карап көрүңүздөр. Мен оюнга жокмун. Оюнда мүмкүн болушунча качам, себеби оюнду түшүнөсүздөр баарыңыздар эле. Ушул ички интерфейс экен жалпы. Бинансыбызды текшерели. Бизде азыр. Мынакей, достор, 2,5 доллар, почти доллар дедим го, трон биздин кошелегибизге келип түштү. Кандай сонун! Демек, биз иштесек болот. Экраныбызга коюп алыш үчүн «Добавить на главный экран» деп кое алабыз.